Туз сатуучу күн сайын эшеги менен туз толгон кабын базарга алып барчу. Жолдо алар сууну кечүүгө аргасыз эле. Бир күнү эшик капысынан сууга кулап түшүп, туз салынган баштык да сууга түшүп кетет. Туз сууда эригендиктен, кап көтөрүүгө абдан жеңил болуп калат. Эшек жеңилдикти байкап, жыргап калат. Анан эшек күн сайын бир эле нерсени кыла баштады. Туз сатуучу эшектин айла амалын түшүнүп, ага сабак иретинде бир нерсе кылууну чечти. Эртеси эшекке кебез толгон капты жүктөдү. Кебез толгон кап жеңилирээк болуп калат деген үмүт менен эшек дагы баягы ишин кылды. Бирок нымдалган кебезди көтөрүү оор болуп, абдан кыйналды. Бул ага сабак болуп калды. Андан кийин ал куулук кылбай жана сатуучу да кубанып калды. Анысы сыңары, куулук кылуу дайыма эле ийгилик алып келе бербейт.